Досуна чалып, апасынын ооруп жатканын айтып, акча сурайт. Досу: «Макул, түштөн кийин чал», — дейт. Түштөн кийин чалса, досунун телефону өчүк. Кайра кайра чалып, айласы кеткенде, акча издеп чыгып кетип, эч кимден акча таппай, кайгырып үйгө келет. Акча таппаганына, досу алдап телефонун албаганына ызаланып үйгө кирсе, апасы уктап жатат. Жанында баягы дарылар. Таң калган жигит эжесинен сурайт: «Дарыны ким алып келди?» «Сенин досуң үйгө келип, дарылардын тизмесин алып кетип, баардык дарыларды алып келди. Апам ичти, азыр жакшы», — дейт. Жигит сүйүнүп, досун издеп жөнөйт. Досун таап: «Сага чалсам, телефонуңду албадың го», — дейт. Досу: «Мен телефонумду сатып, Аяш апама дары алып бардым, ошондуктан телефонум өчүк болду», — дейт. Мына, достор, дос деген ушундай болуш керек, ар дайым сага колдоо көрсөткөн.